Акыркы убакта мектеп окуучулары арасындагы терс көрүнүштөрдүн бири эрекетчилик. Өзгөчө орто мектептердеги жогорку класстын окуучулары төмөнкү класстын балдарына үстөмдүк көргөзүшөт. Анын натыйжасында кээ бир мектеп окуучулары ар кандай жаракаттарды алышса, айрымдарынын жаны кыйылууда. 2013 жылдын 6 февраль күнү Чүй облусунун Панфилов районунда мектеп окуучуларын күч колдонуу менен коркотуп, акча алып турган деген шек менен 22 жашар Капталары кайылынын тургуну кармалган. 2013 жылдын 26 январь күнү Панфилов райондук ички иштер башкармалыгынын жаш өспүрүмдөр менен иштөө бөлүмү мектеп эрекетчилигинин бетин ачышкан. Көрсө ушул Алыкул Осмонов атындагы орто мектептин бүтүрүүчүсү окуучуларды коркутуп акча алып турган. Бүгүнкү күнү бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Вот и проводятся следственные действия. Мунмун ата-энелерден балдардан кечирим сурайт элем ошо кылган иштерине. Абдан өкүнүп жатам, ошолорго кечирип коюңуздар. Сулман арнап эле налог салып, кредит салып койду эле. Сонтип эле акча алдым көчөнүн башына. Жардамдашып койчу десем, жардамга келишчи. Өзүнө өзү келип, анда жолуп калганда өзүң эле келип жардамдашып койсун десем, ии деп коюп анан балдар менен келчи. Кылмышка шектүү Панфилов районунун Капталары кайылынын Алымкул Осмонов атындагы орто мектепти 2009 жылы бүтүргөн. Мектеп окуучуларынын айтымында ал 8-9-11 класстын балдарын коркутуп, телефонуна жок дегенде 101-дик салдырчу экен. 8 класстан бери эле коркутуп келди. Ойлоп калгам, салак салып, үйүнө алып барып, жумуш кылдырып. Кылбаса коркутуп. Көп калдыңар андай мындай деп мектептин айланасынан деле эмес бияктан каяктан көрсө ошол жактан башка айлан болсо деле телефон чалып деле айтып коет если кааласа любой жерден карын көрөтчү майыл өзү кыласын ооруп калган келип эле грубо айтып атса кылбасаң баштайт деп аягысында көп калып турса анан тигип тажатты жакшы эле. Өткөндө бияка бир дос келибиз 94 жылкы кайтыш болуп калган да анын үйүнө жардам берген бардык да жардам берип атсак мактан бошогондо менкин ооруп кар күрөп койгон болчу деп атпайбы ушуп тура эмес эле да биз тиякта жакшы эле жакшы ой менен барып жардам берип койлу деп атабыз жардам берип жүрсөк тияка кар күрөп койгула иштейт менкин ооруп кандай келесиң оюна келет ушундай тажайсың ага. Мектеп директору Назира Нуркалиеванын айтымында кылмышка шектүү буга чейинде бир нече жолу мындай иштерге барып жүргөн. Мурун бул окуп кеткен, ал окуп атканда мен тарбия завучу болуп иштеп атчумун. Анда дагы өзүмдүн мен класс жетекчи болуп атканым 11 класс болчу. 11 класстын ортосунда ошону кандайдыр бир күндөр эле балдар сабакка келбөсү аз болуп калат. Анан сураштырып отурсаң баары эле айтуудан коркот да. Анан бирок мен акыр билип отуруп ата-энелердин жыйналышын кылып бүт баарын чакырганбыз. Насырбек мойнун алган, экинчи кайталанбайт, ушу ушундай иш болуп атат деп. Бирок менен өйдөгү жетекчилер бар болчу. Кечирилип калган да, ошо пенсиотке сиздер айтпадыңыздар, жогору ошол сыяктуу эле кечирилип калган. Ооба, чындыгында жогорудагы фактылардан улам мектеп билим берүү башатына эмес, кылмыш дүйнөсүнүн очогуна айланып бараткандай. Психологдордун айтымында мектептеги эрекетчиликтин бир нече себептери бар. Причин несколько. В зависимости от уровня мектеп эрекетчилигинин бир канча себептери бар. Эгер калыптанып калган эрекетчиликти ала турган болсок, мектепте окуучулардын кандайдыр бир деңгээлде кылмыш дүйнөсү менен байланышы бар. Мындан улам окуучулар арасында жогорудагыларга ишенген смотрящийлер пайда болот. Кийинкиси социалдык экономикалык себеп. Бул жерде ата эне баласынын көзүнчө арам акча табуунун жолдорун талкуулашат. Мындан улам баланын оюнда жаман ойлор калыптанат да алдагы оңой акча табуунун жолдорун издеп баштайт. Мектеп эрекетчилигинин дагы бир себеби психологиялык себеп. Бул учурда балдар аз убакыттын ичинде акча алуу болуп, муктаждыктарын канааттандырууну каалашат. Эгер кимдир бирөөнүн жакшы телефонун көрүп калса, аны алуунун ар кандай жолдорун издеп баштайт. Ал эми көпчүлүк учурларда балдар өзүлөрүнө ишенбегендиктен мектеп эрекеттеринин курмандыгына айланышат. Бул нерсе ата эне менен баланын ортосундагы байланыштын начардыгынан улам келип чыгат. Кени бала мектептеги болуп жаткан коркунучтарды айтса, анча маани беришпейт. Чындыгында бул нерсе туура эмес. Мектеп окуучулары эч качан өзүлөрүнүн коопсуздугун камсыздай алышпайт. Эгер бала мектеп эрекеттеринин курмандыгына айлана баштаганда, окуучу мектепке баруудан качып, ар кандай шылтоолорду айта баштайт. Баланын жүрүм туруму өзгөрүп, эч ким менен сүйлөшпөй, түнт болуп калат. Анан дагы ата-энеден мурункудан көп акча сурап башташат.
То есть ребенок под любыми предлогами начинает у родителей брать денег больше. Чебустык ички иштер башкы башкармалыгынын маалыматына таянсак, 2012 жылы жалпы облус боюнча мектептеги эрекечиликке байланышкан 147 факты катталып, алардын 14-үнө кылмыш иши козголгон. Чындыгында эрекечилик менен күрөшүү бир гана милиция кызматкерлеринин иши эмес, жалпы коомчулуктун иши. Мындан улам мектеп, ата-эне, окуучу тыгыз байланышта болушу абзел.